Hikinci nokta başlayalım bulsak. Birincisinde action potential'ın kantip yasalat ekeni de kalan bulçuk. Kalan yerden ulan tatıran bulsak. Action potential kantip ötet bulçu. Action potential'ın ötüşü için қайсыл заттар қимыл әрекетке кіреді болчу. Біріншісі содиум клетканың іш жағына кіреді болчу. Екіншісінде болса потасиумдар клетканың сыртына шығады болчу. Эми бир сыйра кайталап өтө турган болсок, биринчиси generation of action potential. Action potential өтүп аткандар эмне дедик? Бул жакта action potentialдын көтөрүлүү фазасы бар. Көтөрүлүү фазасында башча айтканда бул жерде содиумдар клетканын іш жагына кирет. Андан кийин клетканын сыртына потасиум чыгат. Эми бул жерде мындай бир убакыт менен караганыңарда биринчисинде экөө тең эле убакытта активация болот. Мисалы үчүн бул жерде убакыт 0 болгон болсо, бул жерде содиум активация болгон болсо, ошол эле учурда ошого жакын эле убакытта потасиум активация болот. Бирок потасиум каналдары жайыраак ачылат дагы, содиум каналдары тезирээк ачылат. Ошон үчүн клетканын ичине тез тез содиум каналдары кирет да, потасиум жана потасиумдар кире баштаганда эмне болот экен? Action potential же membrane potential кайра эски акыбалына түшөт. Эми анан кийин экинчи бир термин бар, бул жакта refractory period деген бар. Refractory period деген эмне деген? Силер мисалы үчүн бир жерден action potential өткөн болсо, ал жер как минимум 1 миллисекунда. 1 миллисекунда деген 1 секундтун миңде бири деген. Миңде биринчилик доля убакытта эмне болот экен? Refractory period болот. Башча айтканда бул убакытта сен аркага кайра дагы бир экшен потенциал жөнөтө турган болсоң аны принимат этпейт же клеткага жооп бере албайт. Анын эң негизги себеби эмне экен? Негизги себептердин бирөө содиум каналдары бир жолу ачылгандан кийин бул жактан карай турган болсоңор примерно 5 секундда рефрактори периодто турат. Алардын 1 миллисекундасы башча айтканда 5тен бири конкретно вообще жооп бербейт. 4 миллисекундасы болсо relative refractory period дейт. Бул убакытта может жооп берет. Бул жооп бере ала турган свойствосу бар. А абсолют refractory period деген 1 миллисекундада болсо эч кандай жооп бербейт. Ошон үчүн эми бир аздан өтө турганыбыз бул жакта могу клетканы принимат этелик. Клетканын бул жакта cell batch'ы бар. Бул жер клетканын мүнөзү болуп калат ошондо. Action potential'ды жасаган жер башча айтканда аксон хиллок деп элестетсек хиллокто экшен потенциал жасалат. Бул жакта эми бизге стимулдар бар. Стимулдар кайсылар болуп эсептелинет? Стимулдарга мисалы үчүн көз үчүн лайт, андан кийин тил үчүн дам, андан кийин мисалы үчүн оксигендин баардыгы башча айтканда сырттагы ар түрдүү сигналдар эмне болот? Клеткага келет. Клетка муну кенден кийин эмне болот экен? Клетканын ичине содиум кире баштайт. Башча айтканда клетканын graded потенциалы көтөрүлө баштайт дедик. Membrane потенциалы белгилүү бир өрөөнөн көтөрүлөт. Башча айтканда -55 0 карап өйдөгө көтөрүлө баштайт. Качан гана клетканын аксон хиллогунда башча айтканда бул жердеги graded потенциал thresholdтон өйдө боло турган болсо аксон хиллог эмнени жасайт дедик? Membrane потенциалды жасайт. Membrane потенциал экшен потенциалды жасайт. Экшен потенциал анан кийин membrane'дан кайга карап кетет? Аксондун уч жагына карап кетет. Эми бул жакта экшен потенциал деген эмне? Экшен потенциал деген сен бул жакта могу активейшн болгондо бул жерде аксон хиллог жасаганда биринчи клетканын иш жагына содиумдар кире баштайт да сыртка потасиумдар чыга баштайт. Башча айтканда мындай караганыңарда membrane'дин бул жери -55 турган болсо бияктан экшен потенциал келгенде -55 0 карап көтөрүлөт дагы эмне болот экен? Кайра секин түшөт. Бул убакыт менен биринчи бул жердегилер өткөн болсо андан кийин бул жер, андан кийин бул жер, андан кийин бул жер, андан кийин бул жер башта айтканда ушул экшен потенциал полный клетканын узунунан кайка карап чылат? Бияка карап чылат.
Башча айтканда мембрана полный катары менен бул жакта содиумдар активация болот, содиум ичкери кирет, потасиум кайра сыртка чыгат, бул мембрана аягына чейин улантып ошентип анан экшн потенциал каякка барат экен, эң акырында клетканын уш жагына барат. Ошол эле учурда бул жерде активация болгон содиум каналы эмне дедик? 1 миллисекунда эмне болот экен? Инактив акыбалда болот, башча айтканда бул жерде эмне болот экен? Рефрактери период болот, бул рефрактери период болгон учурда аркасынан кайра сигнал келсе принимать этпейт, ошол эле учурда бул жакта сигнал бияка кете албайт, только гана кайсы направленияга кетет экен, өзүнүн бир гана направлениясында башталган жактан уш жака карап кете алат, обратно кайра аркага кайта албайт. Ошон үчүн дагы рефрактери период эмне кылат экен, ишке жарайт деп айтсак болот. Бул жакта эми сүрөттө кайра дагы көрсөтүлгөн, мисалы үчүн содиум каналдары. Содиум каналдары voltage менен активация болот. Башча айтканда бул жердеги содиум каналдар voltage gated каналдар. Бул эмне деген? Если вольт келсе, башча айтканда электрический бир ток келе турган болсо эмне болот экен? Бул содиумдар ачылат, активация болот. Бирок бул обратно кайра аркага кайта албайт дедик. Эмнеге дегенде бул жакта содиум каналдары инактив акыбалда болот, ошон үчүн дайым бир гана бул жака карап кетет. Жана эмне болот экен? Бул жактан сүрөттү карай турган болсоңор, содиум клетканын ичине кирди. Сырт жак минус, иш жак плюс болот, андан кийин жанга өтүп туруп эмне болот экен? Мембрана потенциал биякта плюста болгон болсо, бул жакта биерде плюста болот, ошентип мембрана полный деполаризейшн, кайра реполаризейшн болуп атып дейт. Экшн потенциал клетканын же аксондун уш жагына барат. It's a site where action potential is generated, usually axon hillock. Axon hillock-то жасалат дедик. Axon hillock-то жасалышынын эң главный себеби эмне? Бул жердеги аксон хиллоктун трешолдунун эң ылдый болушу. Эмне деген? Мисалы үчүн клетканын мындай бул жери трешолд эң ылдый деген, трешолд канчалык өйдө боло турган болсо, деполаризейшн ушунчалык күчтүү болуш керек, чтобы экшн потенциал пайда болуш керек. Трешолд канчалык ылдый боло турган болсо, экшн потенциал ушунчалык оңой пайда болот. Башча айтканда могу аксон хиллоктун трешолду ылдый болгон үчүн экшн потенциал дайым кайерде пайда болот экен? Бул жакта аксон хиллокто пайда болот. Action potentials travel only in one direction towards synaptic terminals. Эмне болот экен? Action potential дейт только гана бир направленияда аксондун уш жагына карап дейт ташылат. Эми action potentialдын свойстволору бар. Action potentialды карай турган болсоңор, action potentialдын magnitude сайды эч качан өзгөрбөйт. Башча айтканда силер мисалы үчүн экшн потенциал башта канча менен башталды, минус 55-те башталды, белгилүү бир уровеньге деполаризейшн болуп трешолдко келди, трешолдко келгенде экшн потенциал пайда болду, андершут болду, кайра бул жактан карай турган болсоңор эмне болот экен? Андершуттан кийин эми могу сайз эч качан эмне болот дедик? Өзгөрбөйт дедик. Бул эмне деген? Мисалы үчүн катуу үн келгенде деле, секин үн келгенде деле бирдей эле экшн потенциал жөнөтүлөт. Бирок катуу үн келген учурда экшн потенциалдардын секундасына жөнөтүлгөн саны көп болот. Жумшак үн келгенде же жумшагыраак стимул келгенде эмне болот экен? Секундасына жөнөтүлгөн экшн потенциалдардын саны беркиге караганда аз болот. Ошондо канчалык стимул күчтүү боло турган болсо, экшн потенциал ушунчалык эмне болот экен? Көп жөнөтүлөт. Эми кийинки өтө турган болсок, мисалы үчүн экинчи бир мисал берилген, бул жакта давление бар, давленияны сезген рецептор бар. Ошол эле учурда мисалы үчүн слабыраак давление бере турган болсо, экшн потенциалдардын секундасына жөнөтүлгөн саны азыраак болот экен. А если давление күчтүүрөөк бериле турган болсо, секундасына жөнөтүлгөн экшн потенциалдын саны бияка караганда аз болот. Бирок айтып кетүүчү нерсе кайра да, булардын экөөнүн тең сайзы эмне болот экен? Экшн потенциалдын сайзы экөөндө тең бирдей болот. Башча айтканда экшн потенциалдын сайзы дейт магнитюду биздин жанагынын канчалык күчтүү же канчалык слабый экени менен өзгөрбөйт дейт. Эми факт, экшн потенциал эмнеден сайзтет? Экшн потенциалдын спиди эки нерседен сайзтет. Биринчиси аксондун диаметринен сайзтет, анан экинчиси болсо бул жакта жазылгандай эле миелин шит бар болсо же жок болсо ошодон зависит. Миелин шитти централий нервный системада олигодендросайттар жасайт дегенбиз.
Ал эми периферический нервная системада болсо аны эмнелер жасайт дегенбиз? Биздин шванцелдер жасайт деп мурда сабакта өткөнбүз. Эми бул эмне деген? Мисалы үчүн шванцелдер эмнелер? Шванцелдерде экшн потенциал мындай клетканы предмет эте турган болсо, бул жакта сүрөттө карай турган болсоңор, шванцелдерде бул аксондун айлана тегерегинде шванцелдер бар. И ошол эле учурда шванцелдердин арасында бош жерлер бар, ачык жерлер. Буларды эмне деп айтат экенбиз? Nodes of Ranvier же depolarized region. Ушул жерлерде гана depolarization болот. Андан кийин сигнал бияка секирет. Бул жактан бияка секирет. Башча айтканда, сигнал кантип ташылат экен? Секирип ташылат. Saltair деген кайсы бир же греческий же латинскийден которгондо to jump деген деп түшүндүрөт. Башча айтканда, экшн потенциал бул жакта эмне болот экен? Секирип ташылат дейт. Эми ошондо эмне болот? Секирип ташылган үчүн булардын арасындагы разницаны карай турган болсок, если диаметр чоң боло турган болсо эмне болот дедик? Сопротивление ошончалык күчтүү болот. Бул жакта жанагы диаметр калың болгон үчүн сопротивление аз болот. Ошол эле учурда экөөндө тең диаметр бирдей болгон үчүн сопротивление экөөндө бирдей болот, азыраак болот. Скорость экшн потенциал кандай болот? Экшн потенциалдын скоростту диаметр чоң боло турган болсо, бундагы спид эмне болот экен? Кичинекей диаметрдеге караганда тез болот. Ошол эле учурда эсле шванцелдер боло турган болсо, секирип ташыла турган үчүн эмне болот экен? Бирдей диаметрде эки клеткада, бирөөндө миелин шит боло турган болсо, миелин шиттеги клетканын дейт экшн потенциалдын спиди миелини болбогон клеткага караганда тезирээк болот. Башча айтканда, биринчиси диаметр канчалык калың болсо скорость ушунчалык тез болот. Экинчиси болсо эки тең диаметрдеги клеткаларда бирөөндө миелин шит боло турган болсо ал уже скоростту тезирээк болот дейт. Андан кийин эми синапс өтөбүз. Синапс деген эмне? Эки нерв клеткасынын же эки клетканын арасындагы байланыш. Синапска чейинки кредит потенциал, экшн потенциал деген булардын баардыгы электрический информация болчу. Башча айтканда, содиумдардын клетканын ичине кирип, потасиумдардын клетканын сыртына чыгышы бул ушу электрический информация же электрик current келет болчу. Химический синапстарда болсо эки клетканын арасында электрический информация клетканын учуна барат дагы эмнеге айланат экен? Биздин нейротрансмиттерге айланат. Бул эмне деген? Электрический импульс барат клетканын учунда эмнеге айланат экен? Синапс болуп туруп сыртка чыгат. Бул механизмди карай турган болсок, кийинки жанадан карасаңар, мисалы үчүн пресинаптик селдер бар. Бул жакта эми эки түр сүрөттү карай турган болсоңор, биринчиси пре до деген клетка бар, анан ошол эле учурда пост, яны кийинки пресинаптик синапска чейинки клетка бар. Синапска чейинки клетка нейротрансмиттерди чыгарып кийинки клеткага өткөрүп берет. Ал клетка нейротрансмиттерди алып эмне кылат экен? Сигналды дальше улантат дейт. Пресинаптик нейрон синтезайз. Пресинаптик нейрон эмне кылат экен? Нейрон нейротрансмиттерлерди синтездеп, аларды пакеттерге, везикулаларга сактайт. Везикулалар андан кийин биз аксондун учтарына, терминалдарга барат. Экшн потенциал, cause release of нейротрансмиттер. Качан гана бул жакта аксондун учуна экшн потенциал келгенде, экшн потенциал эмне кылат экен? Могу везикулаларды сыртка чыгарат дагы, ичиндеги нейротрансмиттерлер каяка чыгат экен? Эки клетканын ортосуна чыгат. Нейротрансмиттер diffused across the synaptic cluster and received by the postsynaptic cell. Бияктан сүрөттөн карай турган болсоңор, экшн потенциал келет. Экшн потенциал келгенде булар сыртка чыгат. Нейротрансмиттерлер бул жерден диффуз болуп келип, бул жакта рецепторлорго жабышат. Сигнал андан кийин постсинаптик селде дальше улантылып кетет. Механизм карай турган болсок, кандай болот? Бул жакта экшн аксонда экшн потенциал келет. Экшн потенциал келгенде экинчи жанагы бул жакта клетканын сырт жагынан, башча айтканда экстраселлулар матрикстен калциум иондору клетканын ичине кирет. Секондарий мессенджерлер калциумдун, бул калциумдун ачылышы себеби калциум каналдарыдагы, калциум эки каналдардагы волтеж кетет. Башча айтканда бул эмне деген? Вольт келгенде ачылат деген. Вольт келгенде ачыла турган үчүн волтеж кетет. Экшн потенциал электрический вольт. Ал келгенде эмне болот экен? Бул жакта калциум каналдары ачылат. Калциум каналдары ачылган үчүн кальций клетканын ичине кирет. Эстей турган болсоңор, кальциум кайсыл жакта көп болчу? X. Башча айтканда сырт жакта.
клеткасы жанында көп болчу, көп болгон үчүн ичкериге карап диффузия менен кирет. Калций менен ичкериге киреши бул жактагы биздин везикулаларды эмне кылат экен? Экзоцитоз кылат. Башча айтканда везикулалар мембрана менен кошулат дагы нейротрансмиттерлер сыртка чыгат. Андан кийин нейротрансмиттерлер биздин бул жакка жайгашкан рецепторлорго байланат. Бул рецепторлор эми лиганд кетет. Лиганд кетет деген эмне деген? Лиганд кетет деген качан гана бир лиганд келип байлана турган болсо ачылат деген. Башча айтканда бул жакка нейротрансмиттердин келип байланышы эмне кылат экен? Каналды ачат. Канал ачылганда каналдын ичине эмне кирет экен? Содий кирет. Содийдин киришинин натыйжасында мисалы үчүн эмне болот? Деполар дейшим болот. Кийинки клетка деполар дейшим болуп, анан бул дагы аксон хиллоки бар боло турган болсо экшин потенциалы жасайт. Бул жакта эко көрсөтүлгөн. Кээ бирлер экон тең ачкан жаналары келишпеши мүмкүн. Мындай караганыларда если стимуляторы синапс боло турган болсо клетканын ичине содий кирет. Если ингибитор синапс боло турган болсо наоборот клетканын сырт жагына не чыгышы мүмкүн? Потасиум чыгышы мүмкүн. Эко бир анда келишин барбы жокпу аны билбейт экен. Direct synaptic transmission involves binding of neurotransmitter to ligand-gated ion channel. Ligand деген бир какой-то молекула. Бул жакта лиганд эмне болуп калат? Биздин нейротрансмиттер бар байланса, нейротрансмиттер байланган үчүн ион канал ачылат дейт. Клетканын ичине иондор кирет. Neurotransmitter binding causes ion channels to open, generating postsynaptic potential. Ion channel'лар ачылат дагы клетканын ичине эмне болот экен? Кийинки клеткадагы синаптик потенциал пайда болот. Эми эки түрдүү синапстар бар. Синапстардын экситатор, башча айтканда стимулятор синапстар бар, ингибитор синапс бар. Өзүнөн кийинки клетканы стимуляция кыла турган синапстар бар. Ошол эле учурда өзүнөн кийинки клетканы инхибишн кыла турган синапстар бар. Экситатор постсинаптик потенциал, EPCP деп айтат. Экситатор постсинаптик потенциал деп бирокта төрт тамган может жаташыңардын деле кереги жок. R depolarization set bring the membrane potential toward threshold. Thresholdго жакындатат. Башча айтканда если thresholdго жетсе бул жакта эмне пайда болот? Action potential пайда болот постсинаптик селде. Наоборот инхибиторде болсо эмне болот экен? Постсинаптик потенциал R hyperpolarization set move membrane potential farther from the threshold. Наоборот thresholdго жакындатпайт, эмне болот экен? Thresholdтон узактатат. Бул жерде турган болсо, аны өйдөгө көтөрө турган болсо экситатор болот. Ылдыйга түшүрө турган болсо, наоборот, дальше минуска түшүрө турган болсо, ал уже инхибитор синапс болуп эсептелинет. Ошондо бир клетканы примет этели. Клетканын сыртында содиум көп дегенбиз. Клетканын ичинде потасиум көп дегенбиз. Инхибитор экситатор синапстардын көбүнүн тарчиптери содиумду клетканын ичине киргизе турган механизм болот. Бул экситатор болуп эсептелинет. Наоборот, потасиумду клетканын сыртына чыгара тургандар болсо инхибитори синапс болуп калат. Ошол эле учурда хлорайн клетканын сыртында көп дегенбиз. Хлорайн да клетканын ичине киргизе турган синапстар болсо эмне болуп калат экен? Инхибитори синапс болуп эсептелинет. Эмне дегенде хлорайндын клетканын ичине кириши клетканын ичин эмне болот? Дальше минустан минуска түшүрүп таштайт. Ошон үчүн хлорайндын бул жакта эрсе хлорайн каналын активация кыла турган синапстарда боло турган болсо ал дагы кандай синапс болуп эсептелинет экен? Инхибитор синапс болуп эсептелинет. Ошондо экситатор синапстардын эң главный мишендери содиум чаналдар болот. Булардын эң главный чаналдары болсо потасиум менен эмне болот экен? Хлорайн болуп эсептелинет. Эми нейротрансмиттер чыкты, өзүнүн сигналын берди. Инхибишн болду же стимулейшн болду. Нейротрансмиттер ал жерде тура бербейт. Нейротрансмиттер ал жактан жоголуш керек. Башча айтканда сигнал кайра жөнөтүлө бербеш керек. Анда эмне болот экен? Нейротрансмиттердин эми үч жолу бар. Синаптик клефтте айлана тегереке таркап диффузия болуп кетиши мүмкүн. Maybe taken surrounding cells. Ошол эле учурда ал жерде айлана тегеректеги клеткалар дагы алышы мүмкүн. Буларга глиал селдердин ичинен бир клетка жардам берет болчу, карап алсаңар болот. Maybe degraded by enzymes. Ошол эле учурда энзимдер эмне кылат экен? Аларды талкалашы мүмкүн дейт. Башча айтканда ал жердеги нейротрансмиттерлер жоголот, чтобы сигнал кайталана бербеш керек.
Most neurons have many synapses on their dendrites and cell body. Bir neuron көптөгөн дендрайт менен связь кылышы мүмкүн. Мисалы үчүн бир нейрон бар, бир эле постсинаптик цел менен связь кылбайт. Ошол эле учурда буга көптөгөн клеткалар мисалы үчүн ар жактан бири бири менен связь кылышы мүмкүн. Ошондо мисалы үчүн бул жактан стимулятор сигнал келсе, бул жактан стимулятор келсе, бул жактан инхибитор сигнал келет. Нейрон эң акырында эмне кылат экен? Булардын баардыгын топтоп туруп, трешолдтон өткөн болсо экшен потенциалды пайда кылат, трешолдтон өтө элек болсо экшен потенциалды пайда кыла албай калып калат. Башта айтканда булардын баардыгы эмне кылат экен? Биздин нейронго таасир берет. Эми үч түрдүү кошулуу бар. Биринчиси мисалы үчүн чоңураак сүрөттү карай турган болсок, single APCP мисалы үчүн бир эксцитер постсинаптик потенциал мисалы үчүн бул жакта бир жананын келиши синапс бир жолу синапстан келген информация менен клетканын ичине минус жетимиштен канчага чейин көтөрүлүптүр, может алтымышка чейин көтөрүлдү, башча айтканда трешолдго жетпеген үчүн экшен потенциал пайда болбойт дейт. Башча айтканда бири биринин таасирин кошуш керек, ошондо потенциал пайда болушу мүмкүн дейт. Бул убакыттын кыскалышын, башча айтканда ошо убакыттын кыскалышынан кошулушу болсо темпорал деген убакытты көрсөтөт. Темпорал саммейшн деп айтсак болот. Башта айтканда temporal summation экшен потенциалды пайда кыла алат дейт. Андан кийин эми spatial summation деген бар. Spatial summation деген эмне деген? Spatial summation деген мисалы үчүн бул жакта эксцитер экинчи бир нейрон бар, бул жакта болсо эксцитер биринчи синаптик терминал бар. Экөө айын анда кошуп жөнөтө турган болсо, бул да клетканын ичине содиумду киргизет, бул да клетканын ичине содиумду киргизет. Башта айтканда эки жактан эки EPCP бир убакта келе турган болсо эмне болот экен? Башка башка жактан келип экөө бири бири менен кошулушу мүмкүн. Спатиал деген башча айтканда мессаны көрсөтөт. Эки башка мессадан келет да экөө бири бирине кошуп туруп биздин трешолдту дейт өткөрө алат. Трешолдтон өткөн үчүн бул жакта эмне пайда болушу мүмкүн экен? Экшен потенциал дагы пайда болушу мүмкүн дейт. Эми ингибитор бир жанагы бар. Бул жактан дагы экөөнүн эксцитерли жана сигналдар келип туруп, бул жактан ингибитор бир сигнал полный булардын баардыгын таасирин жоготуп, башча айтканда трешолдко жеткирбей коет турган болсо, бул жакта E1 бар, ингибитор бар, анан E1 менен ингибитор бар. Экөөнүн отдельно караганыңарда бирөө мындай таасир берет экен, бирөө ылдыйга түшүрүп таштайт экен. Экөөнү коштоңор болсо бирөөгө да жетпей калган, башча айтканда вообще эле ылдый да калып калат трешолдко жетпеген үчүн дейт. Бул жакта дагы экшен потенциал пайда болбойт дейт. Башча айтканда биякта эми эки нерсени көрдүк. Биринчиси summation. Башча айтканда эмне болот экен? Экшен потенциал келген бул жактагы сигналдар баардык бири бири менен кошулуп туруп, cell bodyде башча айтканда аксонхилларда экшен потенциалдын пайда болуп болбойт экенин көрсөтөт. Экинчиси синапстардын эки түрү бар. Биринчиси стимулятор же эксцитер деп айтабыз. Бирөө стимуляция кыла турган, башча айтканда экшен потенциалды же мембрейн потенциалды трешолдко карап көтөрө тургандар бар. Ошол эле учурда ингибиторлер бар. Ингибитор эмне кылат экен? Сүрөттөн карай турган болсоңор, наоборот трешолдтон ылдыйга каратып hyperpolarization кыла тургандар бар. Hyperpolarization деген башча айтканда cell membrane'дин inhibitiony же экшен потенциалдын inhibitiony деп айтсак болот. Ошондой эки түрдүү синапстар бар дейт. Синапстардан трешолдко жетип кала турган постсинаптик селдин graded потенциалы трешолдко жете турган болсо, мурдагы селдерде эле экшен потенциал жасалат, сигнал дальше улантылат. Эм синапстардын дагы эки түрү бар. Булар метаболизмге карап. Биринчиси ионотропик рецептор болгондор бар. Башча айтканда синапстардын эки түрү эмес, синапста жайгашкан рецепторлордун эки түрү десек жакшыраак болот. Ионотропик рецепторлор булар эмне деген? Если бул жакта нейротрансмиттер байлана турган болсо, ионный канал булар башча айтканда ачылат. Иондор клетканын ичине кирет же наоборот клетканын сыртына чыгат. Ал рецептордун же синапстын кандай экенине жараша. Если стимулятор боло турган болсо, содиум клетканын ичине кирет. Если ингибитор боло турган болсо эмне болот? Бул жактан наоборот клетканын ичинен потасиум сыртка чыгышы мүмкүн. Ошол эле учурда хлор клетканын ичине кириши мүмкүн дедик. Анан метаботропик дегендер. Метаботропик дегендер буларга окшогон иондор эмес, бул жакта какой то бир метаболизм болот. Бул эмне деген? Нейротрансмиттер келип байланат,
биздин баягы G протеиндерде каскад пайда болот. Клетканын ичинде G протеин активация болот, иште cyclic аденилат циклаза активation болот, cyclic AMP пайда болот. Клетканын ичинде же мош секондар мессенжер калциумдун концентрациясы көтөрүлөт, андан кийин анан клетканын респонс пайда болот. Башкача айтканда, могу метаботропик рецепторлор жай иштейт. Ошол эле учурда көп вакытка иштейт. Мунун берки айнотропик рецепторлордон айырмасы булар жай иштейт, ошол эле учурда таасири узунураак болот дейт. Binding of neurotransmitter to metabotropic receptor activates signal transduction pathway. 11-чи чептерде өткөндөй signal transduction pathway-лердин бирөө иштеши мүмкүн. Булар ионный канал менен сразу иондорду клетканын ичине киргизбейт. Pathway in postsynaptic cell in second messenger дейт. Ар түрдүү second messenger-лер иш аткарышы мүмкүн. Have slower onset сигналдын пайда болушу slow, бирок жоголушу эмне болот экен? Узагыраак убакытка дейт. Сакталат дейт. Ошондой эки түрдүү метаботропик анан айнотропик синапстар бар. Эми синапстын функциясы эмне? Синапс мисалы үчүн организмде кандай ишке жарайт? Бизде мисалы үчүн бөбөк төрөлгөндө эле почти 100 миллиард триллион нейрон менен төрөлөт. Бирок жаңы төрөлгөн адам, жаңы төрөлгөн бөбөктүн акылы анчалык чоң эмес, а жашап тажрыйба кылып үйрөнгөн адамдын акылы бир аз эмес, бөбөктөн анча эле өйдө болот. Бул эмне деген? Экондо тең 100 триллион клетка бар. Бөбөктө синапстар аз, лес синапс бар. Ошон үчүн анчалык акылдуу эмес. Тажрыйба менен ар түрдүү синапстар пайда болот. Мисалы үчүн бул жерде бир нейрон турат, экинчи жакта бир нейрон турат. Бул экөөнүн арасында связьдин пайда болушу какой-то бир нерсенин үйрөнүлүшү деген нерсени түшүндүрөт. Мисалы үчүн машина айдашты башта бир адам билбейт, аны убакыт менен машина айдашты баштайт, ошол эле учурда велосипед тебе баштайт. Ошолордо ар түрдүү нейрондордун арасында синапстар пайда болот. Башча айтканда, синапстардын арасында байланыштар канчалык көп болсо, адамдын ошончалык көп нерсени үйрөнгөн экенин көрсөтөт. Ошол эле учурда биринчиси, башча айтканда, адамдын ар түрдүү нерселерди үйрөнүшү, тажрыйба менен көп нерселерди жатташы бул эмне болуп эсептелинет экен? Нейрондордун арасында синапстардын көбөйүшү менен анан дагы бир бул жакта мисал бере турган болсок, мисалы үчүн сабактын башында жыландардын уулары мисалы үчүн организмде кайсыл жерлерге таасир берет дегенде, көбүнчөсү клетканын ичиндеги ар түрдүү нейрондордо бир жерлерге таасир берет деген. Мисалы үчүн бул жакта силерге түшүндүрүп бере турганыбыз героин. Мисалы үчүн героин, морфин деген заттар бар. Бул героин, морфин деген зат организмде кайерге таасир берет? Организмде мисалы үчүн биздин эйфория деген, башча айтканда кайф алуу сезимине жооп берген эмне бар экен? Бир регион бар. Менин ошо региону, мисалы үчүн силер отурдуңар, тамак жедиңер, чарчап келип жатып дем алдыңар, ошол эле учурда чаңкап келип суу ичтиңер, булар силерге белгилүү бир доля кайф берет. Бул кайфка жооп берген эмне бар экен? Допамин деген нейротрансмиттер бар. Башча айтканда, бул жактан нейротрансмиттер допамин чыга турган болсо, допамин келип туруп бул жерге байланат дагы респонс силерге эмне болуп сезилет экен? Организм алган эйфория болуп эсептелинет. А если бул жакта допаминди канчалык көбөйтүп таштай турган болсоң, сенин эйфория уровениң ушунчалык өйдөгү көтөрүлүп кетет дагы, андан кийин жөнөкөй жана алар сезбей каласың. Эми ошол эле учурда бул жакта рецепторлор бар. Бул рецепторлор эмне кылат? Мисалы үчүн вообще-то биздин допаминди азыраак чыгарып туруш үчүн бул жакта инхибитори сигналдар бар. Булар эмне кылып турат экен? Инхибитори сигналдар бар, буларга негатив таасир берип турат. Качан гана организм морфин, героин ошого окшогон заттарды алганда эмне болот экен? Бул опиоид же делта каппа деген рецепторлорго байланат дагы бизге бул жактагы везикуланы сыртка чыгарбай коет. Везикуланы сыртка чыгарбаганда бул жакта минус сигнал жоголот. Бул минус сигнал жоголгон үчүн сыртка допамин өтө көп чыга баштайт дагы, жөнөкөй уровенден көп допамин чыккан үчүн адам уже высший уровень эйфорияны көргөн үчүн
Достор менен сүйлөшүп отурганда, чаңгап келип, суу ичкенде, тамагын жегенде, жөнөкөй нерселерден нормалдуу жашап жүргөн адам анан алар душу эмне болот экен? Жакшы экен, жакшы нерсе экенин сезбей калат. Башча айтканда уровень көтөрүлүп кетет. Ошондо бул морфин эмне кылат экен? Негатив жол менен биздин дейт допаминдин чыгышын көбөйтөт. Башча айтканда допаминдин чыгышын негатив таасир берип тургандарга негатив таасир бере турган болсо, допаминдин чыгышына эмне берет экен? Позитив таасир берип, организмдин ичиндеги допаминди көбөйтөт дедик. Бул да синапстардын бир түрү. Ошону түшүндүрүп койлу дедик. Сабагыңар бүттү. Чоң рахмат.